Ассалому алейкум, урматтуу Тез Жарай каналыбыздын жалпы көрүүчүлөрү, катталуучулары! Бүгүн биз Ош Жапалак унаа базарындабыз. Биз сиздерге жалпы эле лаболордун 2-июль күнү, жекшемби күнкү карата чыгарылышында баасы кандай болуп атат, толук сиздерге Ош Жапалак унаа базарындагы бааны сурап беребиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Урматтуу биздин жалпы Ютубтагы көрүүчүлөрүбүз, биз менен бирге болуңуздар. Баасы канча болду экен ушул лабон, тууган? 2018 экен, 620 000 дедиңерби? Кем барбы? Кем бар экен, сүйлөшөсүздөр. Дагы башка лаболорду да карайлычы. Бул лаба свежий дейт го, газ бар экен. Көрөлүчү, баасы канча болду экен? Баасы канча болду, тууган? Ассалому алейкум. 600 000 деп атабыз, свежий перегон, 2017. 600 000 деп атасыңар, кеми барбы? Канча кеми бар? Канча deyapsiz? 600 000 дейт, 600 000ден кеми бар дейт. Урматтуу көрөрмандар, сүйлөшөбүз дейт. Бул 9000 доллар дейт. Мынау газ бар экен, холодильниги менен экен. Баасы тура келсе, ала бересиздер. Сатылдыбы, тууган? Канча сатасыздарбы? 610. Рекламаңызды көргөзүп койбойсузбу? 610 000 дедиңерби? Ооба. 2017-жылы чыгарылган экен, 08 объем, газ, механика. Боло турган ценасы канча болот, ага? Мына ушул лабо. Мынакей. Боло турган ценасы канча болот, ага? 580 000ге берем дейт. Көрдүңүздөр баасын. Ушул жерден эле мына 19ду көрөлүчү. Механика дейт. 680 000 кеми бар. 680 000 кеми барбы? 17. Кайсыл? 17ге да кайрылыш үчүн ушул номерлерге байланыша бересиздер. Бул 600 000 кеми бар экен. Көрдүңүздөр, э? 98 бар. Ол да сиздикиби? Мунун баасы канча? 350 кеми бар. 350 000би? Ушунун болушу канча кылып бересиз? 350 кеми бар, сурай берет. Мен сурап коеюн, 250ге болобу? Болбой калат экен. Сурап көрөңүздөр, ушинтип агабыз эгерде болсо берет да баасына келген да. Эле. Ийгилик, кийинкилерге өтө берели. А бул 98, 08 объем, бензин экен. Баасы канча болуп, сурайлычы. Салам алейкум, ага. Кондиционер жок. Жок. Баасы канчага? 380 кеми бар. 380 000би? Дыйканчылык, а? Жок. А, дыйканчылык эмеспи? Дыйканчылыкка чет эле окшойбуз. Сизденби? Форд 98-жылы чыгарылган, бензин экен. Баасы канча мунун? 360 экен. А бул канча? 640 000 дейт. Ээси бир экен, эки лабон. 2019 экен, свежий дейт. Газ бар экен буда. Урматтуу көрөрмандар, эгерде жаккан болсо, жогорудагы номерлерге байланышыңыздар. Сураган ою жок, дагы да болсо чалып, сүйлөшүп, баасын келишип алсаңыздар болот. Бул жак силерденби мынауна? Жигит. 2020-жылы чыгарылыптыр, 08 объем дейт. 680 000би? Кеми барбы? Бар. Кондиционер бар. Кондиционер. Тент менен кош экен. Кеми бар дейт. Сүйлөшөсүздөр. Баасын келишет деген. 99-жылы чыгарылыптыр. 08 объем. Бензин. Баасы канча болду экен, ага? 350бү? Боло турганы канча бересиз? Жакшы карапсыз машинаны, ага. Лабо аябай көп. Мына лабо кимден экен? Канча? Кайсынысы койдурулган? Бирөөсү заводской болот да, бирөөсү коюлган. Кайсынысы коюлган? Газ заводской экен, бензин коюлуптур, урматтуу көрөрмандар. Баасын келишиңиздер. Чалыңыздар, э. Эгерде жаккан болсо, сиздердики кылып алыңыздар. Силерден бул. Канча экен бул? 2013 экен. Буларда кондиционер барбы, жокпу? Бар. 2013тө бар да? Жакшы экен, азыркыга керек экен. Жаңыз болуп отурбайсыздарбы ичинде кондиционер жагып? Тент менен. Газ жок да. Газ деп жазып койсоңор го. Ошо заправка кылынбаган. А, заправкасы жокпу? Кийинки унааларга дагы карай берели. Бир катар. 580 000 дейт. 118 000 пробег. 2018 экен жылы. Баасын жакшы эле айтыптыр. Жаккан болсо чалыңыздар. А бунун баасы канча болду экен? 650. 2018 дейт. Газ экен. 618 дейсиң, канча? 650. 650 000 дейт. Туугандар. Лаболордун баасын дагы карай берели. Бул агабыздын лабосу 2016 экен жылы, 08 объем. 620 000 деп коюптур. Канча кылып бересиз, ага? Краскасы роднойбу? Канча кылып бересиз баасын булардын? 570 000ге берем дейт. Жылы 2016 экен. Көрдүңүздөр, э? Мынау кимден экен, мынау лабо? 948 номери менен экен, э? Телефон номерлерин жазып коюптур. Кайсы жылы чыгарылган? 93бү? Краска родной эмес. Жасалган. Баасы канча мунун? 350. Кеми айтса болобу же сүйлөшөсүздөрбү? 350 000 дейт. Кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр чалып. Бул тенти бар лабо кимдики болду экен? 2018 дейт. Ия. Бул лабо кимде? Сизденби? Бунун баасы канча? 680 000 дейт. Минилген да, эскисинде. 680 000 дейт, урматтуу көрөрмандар. Көрдүңүздөр, э? 2018, 08 объем, газ. Мына агабыз эмеде кондиционер жаап коюп отурат дейт. Салам алейкум, ага. Кондиционер жаап коюп отурасызбы? Баасы канча болду экен? 180. 680. Кеми барбы? Бул жактан кайталаган менен мына кайра эле 2018 дейт. Көрөлү кийинки. А бул лабонун дагы баасын болсо сурай кетели. 99-жылы чыгарылган, 08 объем, коробка механика. Лабо краскасы родной экен. Ички көрүнүшү. Баасы канчага бунун? 320. Мынакей 320 000 дейт. Көрдүңүздөр, э? А бул лабонун ээси ушул жерде экен. Канча деп атты, мына билбедиңизби? Сиздикиби? Канча деп атты мынаны? Канча деп атты? 2000-жылы чыгарылган экен. 330 деп аткан экен. Бул лабон. Баасы тура келсе, дыйканчылыкта булар да, ага. Баасы тура келсе чалып алыңыздар. Бул лабонду да көрүңүздөрчү, 2005 экен жылы. Газ дейт. Коробкасы механика. Баасы канча болду? 2800бү? 280 000 эмеспи? Кызык кылып айтасың го, э? 1800 сом деп, 2800 сом деп. Адашып кеттиңби? Ошондо 280 000 сом, а? Баасы. 280 000 сом дейт. Ушундайбы? Мынакей, баасын көрдүңүздөр, э? Адашып кетти окшойт. А бул артында жөнөкөй будкалуу 97-жылы чыгарылган, 250 000 сом дейт лабон. Бул лабо канча болду экен? Ким дегенде экен, сизденби? Канчабы? Канчага кемитип бересиз? Салам алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Аман болсо, тоголок 300 дейт. Сиздер сурап көрүңүздөр, 200гө сураңыздар, 250гө. Аларманда, сатарманда айткан болбойт дейт, келишип баада сатылып алынат дейт. Ошондуктан сурап көрө бериңиздер. Аман болсо, жогорудагы номерлерге иштетип атат, чалып сүйлөшөсүздөр. Кийинки унааларга өтөлү. 2017, баасы канча болду экен, сурайлы азыр. Баасы канча болду, ага? 150. 650. Ооба. Кондиционер иштейт? Иштейт. Зың? Зың. Мотору дагы? Мотор иштеген үчүн кетет. Кээ бирлери, ага, баардыгыныкы эле иштейт, адамдын деле жүрөгү иштейт, эптеп жүргөндөр эми бар да. Просто сурап атпаймынбы ошону, мотору кандай, жооп бере аласызбы же азыр эле алып келип, кечээ алып сатып атасызбы деп атпаймынбы. Бул сөзүң башкача уже. Ошо бир сөздө эле сразу түшүнүп эле айтат да, ага, мындай мындай деп сатып аткан адам. Бирөөнүн машинасында кылып эле мындай ответ бергениңизге. Демек, агабыздын машинасы жакшы экен. Шагын сындырбастан агабыздын телефонуна чалыңыздар дагы, тажатып тажап ушуну алып кетиңиздер сиз талап. Мейли, ийгилик. Кийинки унааларды көрөлү. Лабосун канча дейт экен? 2004 экен жылы. Тез жарыя. Ооба, ассалому алейкум, кандайсыз? Баасы канча болду лабоңуздун? 400 деп атабыз. 400 деп атасыз, канчага бересиз? Канчага сурашты? Сурай элекпи? Базар деп коет буну. Сурабай туруп эч ким алып кетип калса. 400 деп атат экен абам. Сиздер сураңыздар баасын. Сурап, ошо алып кетиңиздерчи. Кийинки унааны да көрөлү. Бул агалардын унаалары экен. Ээси барларды көрөлү. 2002 экен жылы. 18 экен. Бензин дейт. Ооба, баасы канча мунун? 360пы? Канчага сурашты? 300гөбү? Сиз канчага бересиз? 350гөбү? Демек, 50 000 кем сурап атышыптыр да? Ийгилик. Мына лабо канча болду экен? 94 экен жылы. Лабо канча? Ассалому алейкум. Кел, колуң бер. Алейкум ассалам дейсиңби? Молодец. Баасы канча лабонун? 300бү? 300 миңге бере бересиңби? Азыр мен санасам. Санап берем, сразу ала бересиң? Кайсы акаңны? Сен ол 300 дедің го, сразу бересиңби? Сиздикиби? Сиздикиби? 300 000 деп тур, урматтуу көрөрмандар. Байланышыңыздар. Мына унааны да көрөлү. Лабо. Телефон номерлерин көрөсүз коюп ал жакта. Канча дедиңиз буну баасын? 350. 350, жылы канча? 97. 97. Краска сонун кылып берип коюпсуз, а? 97ге. Канча сурашты? 280. 280ге канчага келсе бересиз? 300 болсо. Тоголокобу? 300 миңге келсе берем дейт. 20 000 үстүнө кошуп сурап коюшуптур. Агабыздан сурап коюңуздар. Урматтуу көрөрмандар. Урматтуу көрөрмандар, бул сураныштар боюнча Дамаз бир эле экен. Анан өткөндө сураныштардан айтып атышкан көпчүлүгүчө. Дамаз керек бизге, тияк бияк дегенден тартып чыгарып коеюн дедим. 97-жылы чыгарылган, 0,8 объем, 7-8 литр расход кылат дейт. Коробка механика. Азыр мен сиздерге бир ичин көргөзүп берейин. Мынау жүк жүктөөчү жагы. Бул жагы болсо салонда. Баасын болсо 200 000 дептир. Эгерде баасы туура келсе, чалыңыздар жогорудагы номерлерге. Сүйлөшүп ала бересиздер. Урматтуу көрөрмандар, 496 номери менен 94-жылы чыгарылган ушул лабо сатылат, баасы 250 000 сом деп коюптур. Мынакей ички көрүнүшү. Сизди тартпайм, эже, ызат болуңуз. Телефон номерлериңизди айтып койсоңуз. 0500 менен 46 46 90 экен. 0500 менен 46 46 90 номерине байланышыңыздар. 250 000 сом дейт. Базардагы эң арзан лабо экен. Тезинен чалып алып калыңыздар. Урматтуу көрөрмандар, Ош Жабалак унаа базарындагы 2-июлга карата жана ошондой эле жекшемби күндүн чыгарылышындагы лаболордун баасы менен тааныштырдым. Андыктан Тез жарыя каналына каттала элек болсоңуздар, подписаться кнопкасын басып, бизге комментарий калтырып, класстардан басып коюңуздар. Жана жарнама үчүн биздин телефон номерлерге кайрылсаңыздар болот. Сиздердин кызматыңыздарда мен, Тез Жарай каналы болдук. Дагы да болсо сиздер үчүн жарнама кылып, машиналарды чыгара беребиз. Дагы бир жолу ассалому алейкум.